Assalamu алейкум. Амансыздарбы урматтуу мекендештер. Жалпы спорт сүйүүчүлөрү. Кече Казакстандын Алматы шаарында Бушидо Казакстан 61 кг салмакта Гран-при мелдеши болуп өттү. Анда кыргызстандык Султан Жолдошбек уулу жеңүүчү аталды. Ушул жана башка кыргыз спорт кабарларын алдыда баяндап беребиз. Ага чейин каналга жазылып, видеого лайк басып кетиңиздер. Кече 25 октябрь күнү Алматы шаарында ММА боюнча 61 кг салмакта Бушидо Казакстан Гран-при мелдеши жыйынтыкталды. Бизге жеткен маалыматтарга караганда, мелдешке тек гана казакстандык мушкерлер катыша алмак. Ага учурда Нур-Султан шаарында машыгып, Арлан ММА клубунун атынан чыгып жаткан кыргыз мушкери Султан Жолдошбек уулу Казакстандын желегинин алдында мелдеште күчүн сынады. Анда ал биринчи беттешинде эле мыкты делинген Fight Nights Global уюмунун мурунку мушкери Руслан Серипкуловду биринчи раундда техникалык нокаут менен утуп алды. Андан бөлөк дагы 3 мушкерди тизе бүттүрүп, жыйынтыгында Казакстандын мыкты мушкерлери катышкан. Баш байгеси автоунаа коюлган турнирде жеңип чыкты. Ошон менен катар Султан ММАдеги рекордун 13-1 жеткирип койду. Ал эми интернет колдонуучулары Жолдошбек уулунун казак желегин көтөрүп чыкканын чоң талкууга алып жаткан маалы. Бул боюнча мушкер эч кандай маалымат бере элек. Балким келишим боюнча убактылуу коңшу өлкөнүн желегинин астында беттештерге чыгышы да мүмкүн. Эмне соосуда кыргыз жигит экенин эсибизден чыгарбай, мүмкүн болсо моралдык жактан колдоп койгонубуз оң деп ойлойм. Себеби UFC сыяктуу чоң уюмга чыгып кала турган болсо, анда ал сөзсүз түрдө өз мекенин унутпаса керек. Кыргызстандык UFC чемпиону Валентина Шевченко 21 ноябрь күнү өзүнүн кезектеги курун коргоочун октагонго чыгат. Маалыматты расмий түрдө UFC уюму таратты. Мекендешибиздин бул жолку атаандашы бразилиялык 32 жаштагы Дженнифер Майя болот. Чындыгында жеңилирээк салмак ченинде Валентина Шевченкого татыктуу атаандаш калбагандай көрүнөт. Балким эгер бул жолу да жеңишке жете турган болсо, анда ок кайманаттуу мушкерибиз өзүнүн кийинки беттешин эң жеңил салмактын чемпиону кытайлык Вели Жанг менен өткөрүшү толук мүмкүн. Андан кийин балким Аманда Нунес менен 3-чү беттешине да даярданса болчудай. Себеби Шевченконун учурдагы дивизионунда мыктымын дегени дээрлик калбагандай. Эскерте кетсек, Дженнифер Майя ММАде жалпы 25 беттеш өткөрүп, анда 18 жолу жеңишке жеткен. Ал эми Валентина Шевченкодо 19 жеңиш, 3 жеңилүү бар. Көкбөрү боюнча 2020 жылдагы президенттин кубогу мелдеши 2-8 ноябрь күндөрү Чолпон Ата шаарындагы ипподромдо болуп өтөт. Учурда бардык катышуучу клубдардын билдирмелери каралып, катышуучулар толук бекитилди. Мында жогорку лигада 8 команда оюн өткөрө турган болсо, биринчи лигада ойной турган клубдардын так саны айтыла элек. Турнирде дебют жасай турган командалардын ичинен Ала Тоо клубу көптүн көңүл чордонунда. Себеби ал командага Кыргызстандын эң мыкты чабуулчуларынын бири Манас Ниязов кошулган болчу. Азырынча кызыктуу спорт кабарлары ушулар. Буйруса бат-баттан сиздер менен учурашып турабыз деген оюбуз бар. Кызматыңыздарда мен Нурсултан Турузбеков болдум. Каналга жазылыңыздар, видеого лайк басыңыздар.